Камчыбек Кыдыршаевич, сизди Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери жамандап жүргөнүн көрүп, видеосун тарап жүрөт дейт. Сиздин Адахан Кимсанбаев жөнүндө көз карашыңыз кандай дейт? Урматтуу шайлоочулар, мен Адахан Кимсанбаевич Мадумаровду эч жамандабайм, жамандаган эмесмин дагы. Себеби ал дагы элдин, журттун сыйына татаган, элдин, журттун урматына татаган биздин кыргыздын белдүү жигиттерибиздин бири. Биз бири бирибизди жамандап, бири бирибизди жаман сөздөр айтып, эч качан айбыр таба албайбыз. Тескерисинче, ошол белдүү жигиттер баарыбыз биригип алып туруп, жакшы иштерди кылышыбыз керек. Анан кийин жанагы чагымчыларга кошулуп, бирөө сени ушинтип айтты деп, бирөө сени мынтип айтты деп, бири бирибизге жаман сөздөрдү айткандар, чагымчынын сөзүнү кабыл алып башкага айткан, сен өзүң чагымчысың дейт. Ошондуктан мен ойлоймун, Адахан Кимсанбаевич бул маселенин баарын билет, ал деле ушундай ойдо болуш керек. Ал киши бүгүнкү күндө менин атаандашым катары айтам, атаандашым Адахан Кимсанбаевич жана башка партиялардын баардыгы бүгүнкү күндө менин атаандашым. Бирок биз кыла турган ишти булар кыла албайт. Биздин колубуздан келген, биздин духубуз жеткен, биздин акылыбыз жеткен, биздин жөндөмдүүлүгүбүз жеткен ишти булар кыла албайт. Ошондуктан, кудай кааласа, бизге добуш берсеңиздер, ал жигиттер жерде калбайт деген ойдомун.